Тай зор тай. 88 берип коюптур. 89. Жазга бышты. Жазга 2 жаш болот дейт. Содан кыл кой кадыр. Содан кылчы койчу. Көтөр ана. Тарт. 1000 сомго берип коятасың го. 90 ал деди го. 90 калды. 90 калды дептир. Ой, Анибек, Анибек. Ey бала. Ой, уят. Ey, 1000 сом коюп берем аны. Ана ичип жеп деле коесуңар, коюп бер. Мынаны багылып атат экен. 90 алды атат. 1000 сом талаш болуп атат экен. Кетти. 90га сатылды мынаны. Жаныбар. Таптаза алып карап туруп, бирок жылтыратыпты. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү канал катталуучулары. Бүгүн 17 февраль 2024 жыл, туугандар, биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылында мал базардабыз. Буюрса, мал базардан жылкыларды, тайларды, бээ байталдарды базарга түшкөнүн көрсөтөбүз. Кечээ күнү кеч бир аз кар жаап, жылкы аз, туугандар. Жылкы, жаныбар аз түшүптүр. Көрөбүз. Ол Айыштаман экен. Бир жыл талаш бар, чынбай. Ассалому алейкум. Кайсы? Устамга сатсам, арзан сатырып билет. Бунун жашы канча, Айышта? Калтатай. Калтатай экен, туугандар. 100 миңден калта. Бу только Чап бола басты басты. 100 000 дейт. Өсө турган калтатай дейт. Мына караңыздар. Үстүнө кебиш жок, машина башка. Караңыздар. Арык көтөн, арык. Пулун айтып коюң. Пулunu 100 миң деп атпам. 100 000 деп атат. 75 берип атам, алып саталарың, сатпайм. 75 берди. Бербедиңиз. Энчиге сатабыз. Энчиге дейт, туугандар. Өзүнүн кыргыз жылкысы экен. Кыргыз жылкы да бу. Кочкор тумшук экен. Бир жылдан кийин, бир айланып кийин чакана чоңот. Жүрөгү бүтүн ама. Суалга салсаң кийбирет. Жүрөгү бүтүн дейт. Дубал суалга салсаң ам кирип кетет дейт. 100 000 кеми бар дейт өспүрүм, туугандар, көрөсүздөр. Кетейин, көрөбүз. Акжал канча экен, акжал? 250 000 сом. Жашы чака? Жаңасы. Булага чабылдыбы жаңысы? Чабылат абы? Булага чабылат дейт. 250 000 сом. Турушун караңыздар. Порода чака? Карабай. Кыргыз жылкысы. 250. Кыргыз жылкысы дейт. Правдадан келиптир ана. Негизи жакшы экен. Баштары чоң. Мойну узун, субагай. 250 миң деп атат экен муну. Бабыл канча? 112 000 берди. Сиз берип атасызбы? 112 000 бердик дейт. 92? 92 бериптир. 112 000 деген болду. 92 берип коюптур. 92 берилбей атат. 92 сураптыр, берилбей атат дейт. Болду. Жашы канча бунун? Жашы жазга 6 экен. Жазга алтысы. Алты асыйбы же жашпы? Үйүрү башкасы бар жогу бар экен. Үйүрү башкасы бар жогу бар дейт. Кайердики? Караташ. Караташ. Акчасычы? 150. 150 000 кеми. Кеми бар экен. Кеми бар дейт. Азыр 92 берип коюптур негизи базар. Бүтөйүн деп калдыбы? Базардын алды болуп атат дейм. Соода болуп атат экен. Болбойт дейт. 92 берип коюптур. Соода болуп атат экен. Берилбей атат. Азыр ошол жактан дагы акырын көрөлүчү. Негизи миңге аттардан да ушу 5-6 эле түштү да. Кам. Өтө кам түштү. Канча экен бул айталы? Ассалому алейкум, катасы. Эркек. Эркекпи? Канча бул? 85. 85 миң сом. Жашычы? Жашы пишти. Бышты болуп калыптыр, туугандар. 85 кеми бар дейт. Ассалому алейкум, тайжан атасы. Бии канча экен да? Канча дедиңиз бээни? Өзүң кошуп. Мен тартпагам. Ооба. 75. 75. Жашычы канчаны тууган? Жаш токтолуп калган. Токтолуп калган. Бооз кысырычы азыр? Ол билинбейт. Билинбейт. Точно билинбейт дейт. 70тен коёсуңбу? Бакыт ака. 70тен коюп берип. 75тен сурай бериңчи. Коркпойм, 70 000 ыраазысың мына. 70 000 кам болуп алат дейт. Күчтүү айтат экен. Жакын берсе да. Кичинераак экен да. 70 000. 70 000 берип койду Бакыт ака. Тайлар канча экен, улундар, ака? 55. Экөөбү биригип? Экөө 55 000, а? Экөө 55 000. Эркек, ургачысы ака? Ургачы экөө тең эле. Экөө 55 000 дейт мына. Жакшы айтты. Экөөнү мына 70 берди, бербей атты. Жок, сонун айттыңыз. Артынан айтып койдум деп чачып жүрөт го. Бии канча экен? Атасы. Кандай? Экен. Канча деп атасыз? 75. 75. Кысыр боозучу? Билбейм. Точно билбейсиз. 75, а? 75 кеми бар дейт. Мына тайлар канчадан экен? Ассалому алейкум. Атасы, жакшысызбы? Токулганы канча, ака? 80. 80 миң. Ооба. Наркынысы? 75. 75. Улам 75. 75 дейт. Жок, э? Элики кандай болот деле, жок дейт, болбой калат дейт. Жаштары кандай, ака, үчүн? Полторашка. Полторашкаларбы? Калта тайлар экен да. Чүтөн. Полторашкалар дейт, калта тайлар. Үчөө тең. Аркасында мындай кошуп коеюн. 75тен кемдери бар дейт. Мына мына тай канча экен? Өзүн 67 миң, а? Жашы калта тай, эркекпи? Эркек калта тай. Бул экөө канчадан экен? 65-70. Мынанысы 70 чоңу. Мынанысы 65. Эркек, ургачысы? Эркек. Эркек экөө тең эле, а? Экөө тең эркек тайлар. Көрүп атасыздар. Тай канча экен бул тай? 60 миң сом. Эркекпи? Эркек тай. Сурап атышабы? Сурап атышат дейт. Аркасынан да көрсөтүп коеюн. Канча экен бул тай? 60. Эркекпи? Эркек тай 60 миң сом дейт. Кулун. Канча экен, аба, бул? 55 деп атат. 55 миң сом. Эркекпи? Эркек. Эркек кулун. Тай ол. Көрөсүздөр. Кулун да эми. Канча берет атышат, сурадыбы? Сурап атат, 40ка чейин бар. 40ка чейин барды дейт, берилбеди дейт мына. Бул жерде бир пачка тай бар экен. Канчадан булар, тайлар? Булар 30дан, эки кара. Эки кара 30дан. 36дан. Мына экөөбү же наркы экөөбү? Мына экөө 36тан, а? Наркы экөө 40тан. Мына экөө 40тан. Эркек, ургачысычы? Мына үчөө ургач катар турган. Мына үчөө ургачы. Карадан бул жагы эркек. Эркек. Үчөө эркек, үчөө ургач экен, туугандар мына. Булар 30дан дедиңиз, а? 30 миңден кулундар. Бир пачка алып келип коюптур. Мына кулундар канча экен, тайлар? 30дан. 30дан. Эркек, ургачысычы, аба? Эркек. Эркек экөө тең эле. 30дан кемдери бар дейт, эркек кулундар. Канча экен, ака, бул? 65 жыл. 65 миң сом. Жашычы? Калта тай. Калта тай 65 миң сом дейт. Сурап атышабы? Канчага чыкты? Сурап атышты. Сурап атышат, ар кандай сурап атат дейт. Тайлар канчадан экен? Жазып? 60тан. 60тан. Эркек, ургачысычы? Эркек. Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Экөө тең эркек, 60 миңдей кемдери бар дейт тайлардын. Кеми бар. Мына. Жакшы. Тай канча экен? Азыр баа болот эле. Канча берип коюптур, а? Канча берди, ака? 65 берип койду. 65 берип койду дейт мына. Соода болуп атат экен. Тайлар канчадан болуп атат экен, ака? 5 миң. Үчөө тең эле. Мына 35. Мына кичинекей 35, наркылары 45тен. Эркек, ургачысы, ака? Эркек. Эркек. Үчөө тең эркек дейт. Аркасынан дагы мындай көрсөтүп коелу. Көрөсүздөр. Канчадан экен бул экөө? 75тен. 75тен. Эркектери, ургачылар? Бир эркек, бир ургач. Бири эркек, бири ургачы. Байтова. 75тен кеми бар дейт, туугандар. Бул акчалы канча экен? Акчасы барса 80 миң сом дейт. 80 000 дейт. Сурасаңыз берем да. Сурагың дейт. 60тан баштады баштаганда эле. Канча экен, аба, байтал? Акчасы канча? Акчасы 90 деп. 90 000 сом мына байтал. Багылдыбы? Жем болдубу? Жемде турду дейт кичине. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, бүгүн Куршап базарында соода ушундай болуп атат. Негизинен жылкы аз, туугандар. Каналга катталып катталып, ар бир көрүп жаткан агылар бирден лайктан басып коюңуздар. 1000 лайктан ашырайлы ушуну. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.